Кайтарам, кайтарам. Кепедеги салам болот элибизде. Сан менен сөз баштайбы жерибизде. Саттап сан менен сөз баштайбы. Күч тартып, дем кошуп денебизге. Салам кошот адамды адылаган, бириктирет көңүлдү чачыраган. Саламдашуу, ынтымак бөксөлбөсүн, көбөйсүн жак түштөй жадыраган. Эй, Алмамбек сырга коштошуп, алтын ооз каркытоң оозу менен алышып, үзөңгү бутка салышып, Алмамбек сыргак экишеп, жарышып кирди бар дейби. Эй, эй, мына алача белге барайын, көрдүңбү королго чалган сепилин, чалгынга чыгып, чөл чалып, карап келген эл барбы? Кылымдын нуру муларды канаттай качып кетти эле, кабар келип бечинге тосуп барган эл барбы? Эй, эй, кароол туусун сакалап, өткөр бие коксуран, бедирдин каны коңурбай, бек кайтарып жакындан, азык түлүк мол берген, 12 саан кол берген, эчтеме жок эсимде, калган чечи чобоктор, кароого чыгып барбаптыр. Эй, эй, кагырайгым, сыгагым, буларды качып кетти, канчулуп бедик жетип кабар салыптыр, кан конурбай бас болуп, жолду тосуп калыптыр. Кандай жаман, кандай күн, адам качуу эл болбой, аман качуу эл болбой дейт. Эй, кагырайым, сыйгагым, чын деген сарга эмик орус барабы, салып кеткен чебим бар, таштап кеткен элим бар, сайган терек багым бар, ордо кырып салдырган 12 түрлүү тамым бар. Мына ушул жерди чарары акылетте антаскан Алеке менен Мыскалды, анан кийин тарары. Эй, эй, Алмамбет менен Чырактын кылган иши оң болуп, бегини чалгын чаламын, сыргакты жолдош аламын, какан менен бегини кайта турган шери бар, бунун 60 бөлөк чеби бар, жайган темир тору бар, казыгасынан ору бар. Эй, эй, арыстан сыргак көк жалын, Алмамбет тилин ал демей, ат өткөрүп, жайык жайып, алмалууда кал демей, арстан алман көк жалын, кароолго чыгып карасам, алтын ачык туу жатат. Эй, эй, кайраттуу сырбак кеп айтат, беңмен чалгын чалам деп, кааладым мен өзүмдү, кагыбайын араке, жеснеп өткөн сөзүңдү, жеңди көрүп ыйлайсың, мынтип ыйлап жөнсүзсүң, жанда жолдо сыргактын жанын жаман кыйнайсың. Эй, эй, кая тартып Алмамбек баян бурдап бакырып. Куугун болгон эмбекти кокасына жакындап, арттан сыргак балтыга келди аман биз жакындап. Аман кууп чыкканда бет ачкан жок сайып камчып эмиен көр деп салам айтып косулуп, арттан сыргак келгенде, эй, эй, Алмамбеттин жолдошу акыры айлан таң калып, көрдү сыргак таң калып. Мен бежинде турганда 40 000 уста алганмын, чатыр салып бекитип, көпүрөнү салганмын, эй. Эй, Алмамбет сыргак экишер чыкма болду чалгынга, кош колуңун алышып, куржунуна салышып, белине болот байланып. Алмамбет сыргак экишер үзөңгү бутка саларда, атка минип бата алып, экөө жөнөп каларда, Айкөл Манас баатырдын көзүнөн жашып төгүлөт, эй. Эй, айланайын, абаке, жүрүң, кайла баралык, көргөзгүң көзүмө берсе кудай тилекти, бежин канымын жунун, жол кайтарган аскери, казатчылык кантип ажал жетсе өлөйлү, уруш кылып көрөлү, эй. Эй, кагылайым, сыгагым, буларды качып кетти эле, какан сулуу бежинге жетип кабар салыптыр, кан конурбай бас болуп, жолду тосуп калыптыр. Кандай жаман, кандай күн, адам качуу жер болбой, аман качуу эл болбой, эй. Кылган иши оң болуп, кара курттай аскерлер кармап келди асманды, артына токтоп калганды салам келди сыргак, көзүнө токтоп турат деп, канга сыргак ишпей бир дагы өлтүрдү астан аман сыргак. Элди септеп көрөрү, элди билгенде эсебин бүгүн беришсин. Миң башы менен бектер, он башы менен жүз башы ама аскерим аман болду экен, кол көтөргүлө, санайлы. Баардыгы биригип 300 000 кол болду. 1000 колду Алмамбетке өткөрүп берүү болду. Бир кишинин жоголушу боюнча эсептеп келсе, Таспайматтын тобунан тогуз гана киши болуп, онунчусу табылбайт. Талмаймат, бир кишиң кем, онунчуң кана, эсебин азыр бер. Болуп эле жүрчүк, онунчусу мен болчумун. Ой, баатырлар, эл эсепке албасын, ончусу сен эмес, камбаш жол болчу эле. Кадыр Сейит деген молдонун катыны кулар, суранам. Чын эле Манас баатырдын өзү Таспайматка бөлүнгөн экен. Ман сен үчүн Кытайдан келген кулуңдан кызыдай өлө жаздым. Угуп кеткен Тасмаймат, ушун сен ичинден мени унуттук го. Айтпай эле, өзүң эстесе болбойбу? Сени Алмамбет бата өттүргүм кетти. А. Чабанга чыгаар эл толду, кабылан Манас, мени ук. Кытайга бара турган баатырың барбы? Кытайдын жайын биле турган ким бар? Ары карап, бери карап, Алмамбеттин өзүн эп көрүштү. Өзүң чыгасың чаңга. Дарма дарма бабам, өлсөң коркпогон. Биле чоң бабамдан ошоно билимдүү болсун. Болсун, болсун, колдойбуз. Каалаган атта, каалаган жолдошто. Алмамбет барбаймын деп айта албай, эңкейбей тик турду. Кытайга кытай бармак беле дегендер да болду, бирок ачык айта албады. Алмамбет ойлонуп, чалгынга бара турган адамдын атын айтты. Анын бир өзүн Алмамбет 1000ге бааларын айтат. Анын аты Эр Сыргак. Анда болсо чакырга кызгапты. Ханым, сен үчүн, элим үчүн жанымды бергенге даярмын. Алкен менен чалгынга барам. Чалгынга минер ат издөө. Батырым, бизге чалгынга барганга эки ат бербейсизби? Калкаманын калган аты бар. Ошону алгыла. Ханым, ал ат карып калган. Токотайдын толун аты алгыла. Ал ат дагы жарабайт. Анда өзүң тандап. Жылкынын тыңы ушул Ажыбийдин Күрөң деген аты. Баргыла да айтып алып келгиле. Күрөң аты атыңыз бар экен. Каныбыз аны Алмамбекке бериңиз деп суранат. Хандар да бизден сурайт экен да, эки Алмамбек сураса берен калган гана. Керек болсо атымды эмес, жанымды да берем. Каныкейдин кийим кечегин, белек бечкегин алып Манас баштаган Алмамбет 40 чоро артынан барса, тартипти сактабай өз эркинче болуп кетиптир. Аларга кыжыры кайнаган Алмамбет Манаска жөнөйт. Манас чай ичип, тамак жеп жаткан кези экен. Кабылан Манас, жыйганың толо жоопкер болсоң, көпчүлүктүн акылы кем болот. Силердин Кытай менен урушарда токтобой жүргөнүңөр мага жакпайт. Тартипке келгиле, менин айтканымды уккула. Деп Алмамбет менен Сыргак Алмамбеттин атасы салган Туңша деген шаарына кирип келишет. Сен өзүңдашпа, мен эле сүйлөйм. Жаныңа бирөө келсе, жөн эле башыңды ийкеп тура бер. Ошентип экөө кытайлардын арасына билинбей кирип кетишет. Макел өлтүргөндөн калганы качып кетиптир. Алдын тосуп алсын деген буйрук келди. Баргыла ошол жака. Кароолчуларга силер да баргыла деп Кентумга жөнөгүлө. Бу жакта көргөн маалыматтарды баарын батыраак кан Манаска жеткирейин. Алмамбет менен Сыргактын чалгындоосунун аркасынан Манас жоокерлери менен жеңишке ээ болду.